19 октябрдын саат 10'dan 27 мүнөт өткөндө 102 кызматына Октябрь райондук сотуна бомба коюлду деген маалымат келип түшкөн. Бишкек шаардык ички иштер башкармалынын кызматкерлери ыкчам түрдө келип, сот кызматкерлеринин кооптуу жайга чыгарып, азыркы учурда жардыруучу затты издөө иштери жүрүүдө. Октябрь райондук сотунда жардыруучу зат коюлду деген маалыматтан улам Бишкек шаардык баңги заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын атайын тобу келип тиешелүү иш жүргүзгөн. Атайын үйрөтүлгөн иттер имаратты текшерип, соңунда жардыруучу зат жок экени аныкталды. Бишкек шаардык Октябрь райондук сотунда ушу жардыруучу бомба заты коюлган деген маалымат менен келгенбиз. 102 кызматынан берилген маалымат менен. Дароо ошол маалымат боюнча ыкчам келип, биз ошо имаратты текшерген учурда азыркы учурда эч кандай бомба же шектүү каражат же эмелер табылган жок. Жардыруучу зат коюлду деген маалымат 19 октябрдын эртең мененки саат 8'den 40 мүнөт өткөндө 102 кызматына эң биринчилерден болуп жогорку сотунун имаратында, андан кийин Ленин райондук жана Октябрь райондук сотунда жана Санариптик өнүктүрүү министрлигинин имаратында дагы бомба бар деп билдирүүлөр түшкөн. Кыргыз Республикасынын ИИМдин баңги заттардын мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кинологтору тарабынан текшерүү жүргүзүлүп, Бишкек шаарынын Октябрь 1-май Ленин райондук сотунун, Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун, Кыргыз Республикасынын Санариптик өнүктүрүштүү министрлигинин имаратында эч кандай шектүү жана жарылуучу заттар табылган эмес. Белгилей кетсек, бардык келип түшкөн билдирүүлөр маалыматтар журналына катталып, Кыргыз Республикасынын УКМКнын кароосуна жана окуя боюнча чечим кабыл алуу үчүн өткөрүлүп берилет. Кандай маалымат болбосун, күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери баарына даяр болуш керек. Мындай оюн ички иштер министрдин ардагери Александр Зеленченко билдирди. Ошол эле учурда мындай башалмандык уюштурган жаран кармалап, мыйзам чегинде жазалаш керек деп эсептейт. Вот несколько лет назад это началось. Бүгүн болгон жардыруучу зат коюлду деген маалымат бизде биринчи жолу болуп жаткан жок. Буга чейин деле болуп келген да. Ошол эле учурда мындай ызы чуууну бейбаштар уюштуруп жаткандай сезилет. Жардыруу чыгып кырсык болгондун ордуна ошондой эле болсо экен дейм. Кандай болбосун, күч түзүмдөрү мындай учурда ыкчам иш жүргүзүүгө даяр болушу керек. Ким билет, чындап эле террористтик аракет болуп калышы мүмкүн. Жардыруучу зат орнотулган деген соттордун жана министрликтин имараттары менен кошо Айземол, Айчүрүк соода комплекстери дагы бар. Тиешелүү тармактардын ыкчам ишинин жыйынтыгында эч кандай жардыруучу зат табылган жок. Ал эми имараттар өз тартибинде иштеп жатат. Тилек Айталиев, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.